Саламатсыздарбы, урматтуу биздин телекөрүүчүлөр! Санат каналында кайрадан эле жума сайын боло турган ББ шоу программасы өз көрсөтүүлөрүн баштады. Анда эмесе кол чабуулар менен гана баштайбыз. Карачы, Урмат. Өзүңүздөргө маалым болгондой эле, мына ББ шоу, анын алып баруучусу мен, Урмат Карачев, жана ошондой эле бүгүнкү биздин кечени музыка жагынан коштоп турган белгилүү аранжировщик, композитор Мирлан Абдыраев. Жана ошондой эле, урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү көтөрө турган биздин эки тараптын оюнунун катышуучуларын мен биринчиден чакырып алайын. Сиздердин астыңыздарда оң тарапта чыга турган биздин оюнубуздун катышуучулары биринчиден болуп астыңыздарда биздин экранда чыгып атат. Кыргыз эстрада жылдызы, кыргыз элинин сыймыгы, кол чаап тосуп алсаңыздар, Замир Арыкбаев. Жана ошондой эле биздин Замир байкебиздин жанына тура турган сулуу айым, дагы бир кыргыз эстрада жылдызы, кол чаап тосуп алсаңыздар, Элиза Орозова. Жана ошондой эле бул жигитти көргөндө баары тең эле оозуна таттуу нерсе келип кетет болуш керек. Баарыңыздарга күлкү тартуулай турган тамашоочу жигит, белгилүү Азамат Исмаилов. Жакшы, жакшы, келиңиздер. Жана ошондой эле, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин студиябыздын коноктору, мына оң тарапты көрдүңүздөр, эми бул тарапта турган биздин мына чыган инсандардын атаандаштары азыр кандай болот экен, сиздерге таң калыштуу болуп атса керек. Кол чаап тосуп алсаңыздар, Кыргыз драма театрынын белгилүү актеру Камчы Сарыбаев. О, мына, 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 көрдүңүздөр, Камчы байке. Жана ошондой эле Камчы мырзанын жанына чыга турган сулуу айым, дагы бир кыргыз элинин сыймыгы, кыргыз эстрада жылдызы, кол чаап тосуп алсаңыздар, Камчы байкенин келини Нена. Жана ошондой эле биздин ушул тарапка чыга турган үчүнчү коногубуз, мына эстрадага жаңы аттанып келаткан жылдыздарыбыздын бири, мыкты үнү менен сиздердин бүгүн таң калтырат болуш керек. Эми кол чаап тосуп алсаңыздар, Кайрат Максутов. Эми дагы бир жолу саламатсыздарбы, бүгүнкү биздин кечебизге кош келиптирсиздер биздин студияга. Бул жерде ББ шоу деген бул Бишкек бульвары дегенди түшүндүрөт. Бишкек бульварында сиздер менен бирге ойнойбуз. Анан өзүңүздөргө маалым болгондой эле, оң тарап, сол тарап болуп жарышабыз. Биринчиден мен сиздерди оң тарап, сол тарап дебей, азыр сиздерге 10 секунд убакыт берели. Сиздер өзүңүздөргө ылайыктуу бир ат коюп алышыңыздар керек командага. Жана ошондой эле сиздер өзүңүздөргө ылайыктуу ат коюп алышыңыздар керек. Кана эмесе дагы бир жолу кол чаап коелу биздин оюнубуздун катышуучуларына. Ана биринчиден болуп оң тарап чыкты. Оң тарапта сиздердин команданын атын? Өзлөрүнө абдан тың, команданын аты Зыңк. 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 Өздөрүнө абдан тың, команданын аты Зыңк болду. Зыңктарга кол чабуулар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Зыңктардын атаандашы кандай болот болду экен, азыр көрөлү. Сиздердин команданын атын? КНК, ооба, Камчы, Нена, Кайрат. Жөнөкөй эле ПНК эмес, КНК. Камчы, Нена, Кайрат. Кол чабуулар. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу оюнубуздун катышуучулары, мен убакытты көпкө созбостон биринчи оюнубузду баштасак. Биринчи оюнубуздун аты Билерман деп аталат. Билерман деген оюнубуз болсо, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде биздин Экран менен байланышкан. Азыр бизде экранда сегиз сан бар. Сегиз сандын астында сегиз сөз катылган. Ал сегиз сөз болсо белгилүү ырдын бир сабы. Азыр сиздер ар бир санды тандайсыздар. Чыккан сандан кайсы сөз чыкса, ошол сөз катышкан ырдан бир куплет ырдап кете берсеңиздер болот. Өзүбүз каалаган. Өзүңүздөр каалаган. Анан сегиз сандын арасында экөө кара түстөгү сан чыгып калса, бул жыдып кетти же болбосо күйүп кетти дегенди түшүндүрөт. Мисалы үчүн, сиздер баштай турган болсоңуздар, эгер кара сан чыгып калса дароо эле, анда кезек автоматтуу түрдө бул тарапка өтүп кетет. Анан мисалы үчүн, бир деген санды тандаганда бирдин ичинен «мен» деген сөз чыкса, «мен» деген сөзгө сиздер ыр таппай калсаңыздар 10 секунддун ичинде, анда ошондой эле дароо эле кезек бул тарапка өтүп кетет. Оюнубузду баштайлы. Азыр биринчи кайсыл команда оюнду баштаар үчүн мен мындай кана эмесе, бир, эки, үч. Эми биз кыргыздын баягы салтын бузбайлы дедик, кыздын кырк чачулуу, ошон үчүн кыздар баштасын дедик. Кана эмесе, «Зыңк» командасы айткандай, КНК командасы баштамай болду. Биринчи тур, биринчи ыр, кезекти беребиз. Жана ошондой эле дагы бир айта кетчү нерсе: ушул бир сап ырды кайсы ыр экенин сиздер туура таап алсаңыздар, аягында ошол командага бир упай берилет. Биринчиден болуп гана баштайлы. Кайсы санды тандайсыздар? Микрофон. Кыздын кырк чачулуу, кыздар баштасын. Үч. Үч. Баштаганда үчтөн баштадык. Бир, эки, үч. Ленин берген күч. Кана эмесе, өмүр. Өмүргө чогуу ырдайсаңыздар болот. Кеттик. Өмүр деген кып-кызыл гүл жайнаган, өмүр деген булбул бакта сайраган, өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө жаралбайбыз, Жаралбайсың кайрадан. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар КНК командасына! Баракелде, биринчи ырды дагы жакшы таптыңар, биринчи санды дагы туура ачтыңар. Эми кийинки сан. Камча экенсиз? Беш. Кана эмесе, бешти бизге ачып берип койсоңуздар. Бешинчи сан «Алдабасын» дейт. «Алдаба» деген сөз болсо боло берет, «алдаба» деген сөз катышкан. Алдаба, алдаба сен, өмүрүм деп койбодуңбу сен, алдаба, алдаба сен, өмүрүм деп даңдыңбы сен. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар! Баракелде! Биз деген «алдаба» дегенде эле түшүнүк, калгандар сең болуп кетти го. Баракелде, жакшы келатасыздар. Анда эмесе, үчүнчү санды ким Кайрат тандасын. Кайрат мырза, кана Төрт. эмесе, көрөлү. Төрт. Деген да, деген. Ошо менен кол чаап, кол чаап койсоңуздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин студиябыздын коноктору. Мына Кайрат деген жигит ачты эле төрт деген санды. Бирок күйүп кетишти. Баягы музыканттар тилинде айтканда, көз тийип кетти, атылып кетишти окшойт булар. Эми өзүңүздөр билгендей эле, оң тарапта «Зыңктар» турушат. «Зыңк» командасына кезек келди. Кимиңиздер баштайсыздар же чогулуп туруп? Биздин Кайсы санды? командадагы эң сулуусу баштасын, Замир байке. Эң сулуусу. Биздин Бизден деле кыз баштасын экен. Жети. Жетимир кыдыр деп туруп, жети деген санды атышты. Кана эмесе, көрөлү. Ай, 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 ай! Кана эмесе. Айттым эле го, эң сулуусу баштасын деп. Эң сулуулар баштаган туура болду. Ай, бекер айткан эмес, эркек баштаса өргө, аял баштаса деген. Переход бизге. Эми кезекти кана эмесе КНК командасына узаталы. Кимиңиздер? Кайрат тандасынбы кайра эле? Азыр коркпой эле койсоңуздар болот. Кичине мына кара мышыгың бар го, кичине коюпчу мындай. Сегиз. Сегиз. Тагдыр. Тагдыр деген сөз катышкан. Тагдыр деген сөздөн башталганбыз. Катышкан ыр болсо, ырдай берсеңиздер болот. Тагдыр деген, э? 9, 10 деп кой. Сен отурбайсың, сен отурбайсың. Кана эмесе, кол чабуулар, кол чабуулар, кол. Тагдырым сага жазганда, эй, эй, тагдырым сага жазганда, тагдырым сага жазганда. Жазган тагдырга деген барып да. Ошо менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр билгендей эле, биздин КНК командасы туура ыр таба албай калышты. Ошо менен кезек автоматтуу түрдө оң тарапта турган Зыңк командасына өтмөкчү. Сиздер кийинки санды тандайсыздар, кайсы санды аласыздар? Эми сулуулар тандасын, э? Келиңиз, Замир мырза. Алтыны тандайлы, алтыны. Алтыны тандайлы. 6 деген санды көрсөтүп койсоңуздар, көңүл. Көңүл деген сөз катышкан. Убактыңыздар кетип атат. Мына өзүңүздөр билгендей эле, Көңүлүм чындап бурулуп калды. Көлдү кыз. Көксөгөн муң жүрөктө серем угуңуз. Көк көйнөк кийсең, көңүлүм сага бөлүнөт. Көркөмүң мага. Сиздер ичиңиздерди күйгүзбөстөн кошуп ырдай берсеңиздер болот сиздердин команда деле. Көңүлүм чындап бурулуп калды, көлдү кыз. Көксөгөн муңум жүрөктөн сырым угуңуз. Кана эмесе, кийинки санды табасыздарбы же ушул ырды толук билсеңиздер, ырдап кетсеңиздер болот. Мына могул ушул сандар, ушул сөздөр кошулган, ушул бул белгилүү ырдын бир сабы. Бир калды, эки калды. Эми албетте бирди тандайбыз да, анткени Биринчи болгондон кийин биринчи? Албетте. Биринчи болгондон кийин биринчи биринчи көрсөтөт. Орунда. Кана эмесе, Зыңк командасына 1 деген санды көрсөтүп койсоңуздар, аз да дейт. Аз деген сөзгө сөз кошулган ырды ырдап кете берсеңиздер болот. Аз да, э? Аз деген сөз болсо, аз. Жанымда дагы бир аз. Жанымда дагы бир аз отуруңуз. Жүрөгүм ичимде сиз, сезимди ойготтуңуз. Суранам өчүрбөстөн ошол отту. Артымда дагы бир аз, алтыма дагы бир аз олтуруңуз. Эми Кайсыл ыр экен? Биринчини биз алсак, экинчини да булар көрбөй алып коелу анда. Экинчини бербей да алып кой. Экинчи сан, экинчи санды ачып берип коюңуздар. Так. Болсо дейт. Эгер тап сиздерге 10 секунд убакыт берилет. Болсо деген сөзгө ыр табыңыздар, болбосо ырды толук айтсаңыздар. Анда биз кичине ошо болсо деген сөзгө. Болсо деген сөзгө. Арыбас болсо чуңай. Кыз болсо чуңай. Жаратканың чын болсо. Одеги кризис деле болбосо. Бул катталабы, сөздү бурмалап ырдагандар? Баракелде, Бул баракелде. катталбайт да, кыргыз ырларын бурмалап атпайбы, э? Камчы аке, биякта жөн эле ырдай бербей, кичине күлкү да кошуп. Жок, эми кыргыздын сөзүн бурмалап атпайбы бул чыккан ырда. Бирок чындыгында булар Кыз карыбас болсочу деп андай сөз жок аякта деген. Жаш карыбас болсочу. Анан карап туруп эле кыз карыбас болсочу, анан жок. Просто кыз карып кетсе дагы болбой калат экен да уже. Эгер ырды туура билсеңиздер, толук ырды ырдасаңыздар болот. Болбосо 10 секунд убакыттын ичинде кезекти мен бул тарапка берем. Сиздер эгер ырды билсеңиздер, Кайсыны туура алат? тууралуу деп, могу общий тууралуу, жалпысынан. Мына ушул сөздүн баардыгы кошулуп, бир белгилүү ырдын бир сабы. Эски ырлардан. Канчалык эски? Мурунку биздин аталар, апалар ырдап жүргөн ырлардан. На-на-на-на. Жаңы эле ырдап атып. На-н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 а. На-на-най-на. Азыр, На-на-на-на-на-на-на-на. Ушулбу? Оюнубуздун шарты боюнча, урматтуу Обону ырдап берсем болот, э? Бул командага дагы 10 секунд беребиз. Эгер 10 секундта таппай калса, анда биз бул ырдын бир куплетин толук чыгарабыз. Ошол бир куплетин толук чыгарганда кайсы команда биринчи таап кетсе, ошол команда бир упай алат. Билбейсиздер, э, бул ырды? Жок, мен. Кана эмесе биздин режиссердон сураналы. Улан мырза, бизге ырдын, аларда да жок экен. Ырдын толук бир куплетин чыгарып берип койсоңуз, кана, даярданып тургула. Даярданып туруңуздар. Бир куплетин толук чыгарып берип койсоңуздар. Алдабасын көңүл тагдырбы, ойлоп табыштаса таалай ма, таптым сени. Аз да болсо өмүр деген алдабасын көңүл чеги тагдыр буйруп табыштаса таалай ма, таптым сени. На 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 на, ушулбу? Аз да болсо өмүр эмне деди, таалай ма, таптым Аз да сени. болсо өмүр деген. Жок, эй. Алдабасын көңүл чеги. Алдабасын көңүл чеги аз да, ушул беле? На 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 на. Жанатан эле ошондон эле чыга албай атасыз. Най на на най на, ошол менимче эски да. Кана эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, эки тарап тең бул ырды таппай калганына байланыштуу. Байланыштуу. Чикатса өтөбүзбү? Бул ырдын эсеби, очкосу менде калды. Кайрадан эле кол чаап койсоңуздар биздин урматтуу оюнубуздун катышуучуларына. Анда эмесе экинчи ырга кезекти берсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу оюнубуздун катышуучулары, экинчи тур, экинчи ыр. Кол чаап турабыз. Жана бизде КНК командасы баштаган, эми кезекти зыңктарга бере берейинби? Зыңктар баштасын. Албетте. Албетте. Кайрадан эле сулуулар тандасынбы же? Эми улусу баштасын. Улусу баштасын. Келиңиз. Кана эмесе улуулар баштасын. Жетинин бири кыдыр дейт, жетиден баштайлы. Жетинин бири кыдыр деп жетиден баштадык. Жети деген санды көрсөтүп койсоңуздар. Ыйык дейт. Ыйык. Ыйык деген сөз катышкан. Ыйык деген сөз катышкан. Убактыңыздар кетип атат, албетте. Эне деген, ыйык деген зат тура. Ошентип кол чаап койсоңуздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу студиябыздын Анда силер кошулбайсыңарбы? Зың. Эмне, эне ыйык эмеспи? Жок, ыйык, албетте ыйык. Анда болду, Бирок, анда. Бир очко болду эми. Андай ыр жок. Зыңк командасынан кезекти дароо КНК командасына өткөрүп бердик. Келиңиздер. Кайсы санды тандайсыздар? Сиздерден дагы улуулашасыздарбы, сулуулашасыздарбы? Жок, ким биринчи микрофон алса, Ким биринчи микрофон алса. ошол айтат. Кайсыл сан? Эки. Эки. Эки деген санды бизге көрсөтүп койсоңуздар. Дам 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 дам. Бир. Бир. Бир деген Сенген бул дүйнөдө ар дайым ыйык сүйүү деген, ал менин кыялымдагы жомок, бактылуу күндөр бар, аягы жок. Жомокто жашап калсак болмок. Жашап калсак болмок. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар. Бир куплет. Ал дүйнөдө жок да жалган деген арзу бар, жок да арман деген арулук сиңген бул дүйнөдө ар дайым ыйык сүйүү деген арулук сиңген бул дүйнөдө ар дайым ыйык сүйүү деген. Ал менин кыялымдагы жомок, бактылуу күндөр бар аягы жок. Ажырашкыс болуп сен экөөбүз жомокто жашап калсак болмок. Биз шаа тезден ырдап койдук окшойбуз, кечирип койгула. Кана эмесе, биздин оң тарапта турган «Зыңк» командасына дагы бир жолу кол чаап коелу, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздерде ошентип бир упай бар, эсеп 1-0 болду. Эми бизде дагы бир ыр калды, акыркы ыр. Кийинки ырды көрсөтүп койсоңуздар. Эми эң тазасы баштасын. Эң тазасы баштасын. Эң тазасы. Кел, эми тамаша. 8. 8 дейт. 8 деген санды көрсөтүп койсоңуздар. Сени деген сөзгө. Жүрөгүмдөн чыккан ырларым сага гана арналып, сени гана, сени гана, сени гана. Кол чабуулар, кол чабуулар. Жакшы, андан кийинки санды дароо эле улантып кете берели. Замир мырза, Замир байке тандасын. Эми 1 болсун. Так, 1 болсун. 1, 8. Жалбырактар. Жалбырак деген сөз катышкан ырды ырдай берсеңиздер болот. Жан жакка барат. Күз күнөшөр тынбай төгүлөт ай, көздөрүңдөн жааган жамгырбы. Вот мындай да, мунун эмеси мындай, жалбырак деген сөзү бар. Сапырылган сары жалбырак санааларга мени азгырат, терезеңе келип тийгизсем ай, жалбырактар турат жалтырап. Баракелде. Эми Азамат мырза, сиз тандаңыз, Азамат тандасын, кайсы сан? Эми ушу мектепте окуп жүргөндө жалаң 5 алчу элем, ушу 5тен баштайлы. Кана эмесе, 5ке окуган балдар кандай табат болду экен? Ошо Ушу 3тө эле айтсам болбойт экен да. Же Азамат 5 алып жүрчү, же 6 алып жүрчү. Ошо чын эле айтсам болмок, 3 деп эле. Чын эле. Келиңиздер. КНК командасы. Көкүрөк күчүгүбүз. Көкүрөк күчүгүңөр. 3. 3. 3тү тандаганда эле бир эле калыпсың. Күз жөнүндө ырдай берсеңиздер болот. Күз да, күз. Айлы түндө ай жарык, ай жарык. Силерге да биз кичине тоскоол болуп туралы. Күз мезгили жөнүндө деле ырдай берсеңиздер болот. Көз күнөшөр тынбай төгүлөт ай, көздөрүңдөн Тилекке каршы, урматтуу катышуучулар, бир ырды кайталаганга болбойт. Урматтуу көкүрөк күчүк жөнүндө. Урматтуу. Жок, жаңы эле Бир ыр ал ырды болбой, бир бул ыр. тарап ырдаган. Бир ырды ырдаган кайталап ырдаган болот экен. Атам жапкан нанды сагына. Күздө неге келбей койдуң, жымбатым? Жаз деген де бар, күз деген де бар, жай деген де бар. Касымовдучу. Баракелде, баракелде, жакшы. Камчы байке жакшы эле тамашалап баштап кайган, өзү ишенип кетти. Кана эмесе, кийинки сан кайсысын тандайсыздар? Саның жетинчи саның жагып атат мага. Кийинки сан. Ооба. 7. Жаным дейт. Жаным дегенби? Жок, жанакы ыктадым ай азам. А, жаным дейт. А, билет. Жаным, жашоомдун негизи, о жаным, сүйгүңдү сездимби? Кол чабуулар, кол чабуулар, кол Кетпей койдуң. Эсимде, келем сага кайра. Кайда, качан, энесиңден? Сабыр кылыңыз, сабыр кылыңыз. Рахмат, рахмат, рахмат. Сабыр кылыңыз. Азыр бул тарапта турган ыйлап жаздашты ал жерден. Кийинки сан, келиңиздер, кайсыл санды тандайсыздар? Кайсы сан? Эки эле сан жакшыбы? 2. Кана эмесе, 2 деген санды бизге көрсөтүп берип койсоңуздар, түшөт. Түшкөн сүрөт дагы эле ошол бойдон менде жүрөт. Кол чабуулар, кол чабуулар, жакшы келатасыздар. Өскөн жылган өңдүү неге сен? Сабыр кылыңыз, сабыр кылыңыз. Неге сен түштүң экен күлүмсүрөп? Баракелде, баракелде, жакшы келатасыздар. Кана эмесе, алтын же ырды тапсаңыздар болот, же алты, же төрт. Артынан көрүнөт экен. Алты че-то ошол подозрительный болуп атат бир. Алты подозрительный болуп атсаң да. Төрт. Төрт. Төртпү? Кана эмесе, төрттү көрсөтүп койсоңуздар, төрт. Күйүп кеттиңер, жанып кеттиңер. Эгер Өрттөнүп кеттиңер. ырды толук билсеңиздер, сиздер ырдап кетсеңиздер болот, болбосо алтыны ачалы. Алтын ачабыз. Алтын ачабыз. Кана, алтын алтынды ачпай көрсөтүп коесуң. койгула. Кандай болуп калат байкуш? Жүрөм. Жүрөм деген сөзгө. Жүр деген сөз кошулса. Өзүңдү көп ичинен издеп жүрөм, өзүңө көңүлүмдү түздөп жүрөм. Кол чабуулар, кол чабуулар. Келер бекен бастырып? Айлуу түндө уктабай. Баракелде, баракелде. Эми сиздерде 10 секунд убакыт бар. 10 секундта ырды тапсаңыздар, дагы бир упай аласыздар, болбосо ырды. Аба салкын түн ортосу, ай жарык. Таптык, айталык кой. Таптык биз. Бир. Кана эмесе, кол чаап коелу Зыңк командасына. Бизде эми Таптык. Таптык деп атышат. Ооба. КНК. Таптык, ооба. Ма бересиңерби? Э? Берелиби? Все болдубу? Берелиби? Сиздерге өттү. Берели? Макул. Жалбырактар түшөт күздүн кезинде, күтөм дали жүрөм жанымда. Ушул эмеспи? Кана, бул тараптагы Же, таппадыңарбы? таппай калганга байланыштуу эми биздин Улан байкебизден сураналы, кана, ырдын бир куплетин чыгарып берип койсоңуз бизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин студиянын коноктору, дагы бир жолу оюндун катышуучуларына кол чаап койсоңуздар. 10 секунд убакыт ичинде эки команда тең таппай калганына байланыштуу бул эсеп дагы менде калып калды. Ошо менен биринчи оюнубузда оң тарапта турган Зыңк командасы бир упай алып, астыга чыгып кетти. Ошо менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ББ шоу программасындагы биринчи оюнубуз соңуна келип жетти. Биринчи оюнда, албетте, оң тарапта турган Зыңк командасы бир упай эсеп менен алдыда келатат. Эми бизде экинчи тур, экинчи оюн. Экинчи оюнубуздун аты болсо «Тапкан тапалак» деп аталат. Мисалы үчүн, оюндун шартын түшүндүрүп кетсем сиздерге. «Тапкан тапалак» деген оюнда азыр мен сиздерге мына кагаздын ичинде жазылган сөздөр бар. Бул жерде тандайсыздар. Мисалы үчүн, ар кайсы тармакта той, базар, мисалы үчүн, автомобиль, машина, офис, ушул сыяктуу ар кандай тармакта сөздөр катылган. Ошону биринчи тандайсыздар. Биринчи сиздерден баштай берели. КНКдан уруксат бересиздерби? Берели, берели. Азыр биринчи ошо тандайсыздар, анан ошол тандаган тармакка жараша биз сиздерге сөздөрдү беребиз. Араңыздардан бирөө чыгат, бир оюнубуздун катышуучусу. Анан ошол катышуучу сиздерге биз каткан сөздөрдү кыймыл аракеттер менен түшүндүрүп бериш керек. Кайсыл команда бир мүнөт убакыттын ичинде көбүрөөк сөз тапса, албетте, ошол команда жанагы, көбүрөөк упай алат. Эл ичинде крокодил деген оюнбу? Ошол, эл ичинде крокодил. Түшүнбөйт. Кана эмесе, кимиңиздер тандайсыздар? Бир кагаз. Канча экен, бирөөнү эле. О! А дегенде эле ошол түштү. А дегенде эле ошол түштү дейт. Кана эмесе, көрсөтүп койсоңуздар. Кана эмесе, сиздердин араңыздардан бир катышуучу чыксын, капитан команда кылып шайлап койсоңуздар да болот ошол кишини. Эң кичүүсү мен Эми экен дейт. Албетте, бизде Кайрат, көкүрөк күчүңөр, Кайрат. Кичүү болгончо күчүгү бол деген жакшы да. Азыр мен Кайратка сөздөрдү көрсөтөм, ошол сөздү түшүндүрөт сиздерге. Анан бир мүнөт убакыт ичинде сиздер табышыңыздар керек, кыймыл аракеттер менен көрсөтүп бересиз. Баштадык. Бата. Бата. Кол чабуулар. Күлкү. Күлкү шаң. Кол чабуулар. Мас болгон. Жок. Ара. Арак. Кол чабуулар. Шакек. Шакек. Кол чабуулар. Стол. Алас, алас. Алас, жок. Уча. Жок. Эт, беш бармак. Торт. Торт. Кол чабуулар, жакшы. Тамак жөө, салат. Кашык. Вилка. Кашык. Кол чабуулар. Чөнтөк эме. Кошумча. Кошумча акча. Конверт. Конверт. Кана эмесе, 8 секунд убактыңар калды. Тост. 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 Кол чабуулар, чоң рахмат. Кана эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизде КНК командасы буюрса жакшы оюн көрсөттү. Эми оң тарапта турган Зыңк командасыны тандайык. Сөздү, кайсыл сөз чыгар экен, мына өзүңүздөр тандап алыңыздар. Кимиңиздер улуусуңар, сулуусуңар. Кана эмесе, Зыңк командасына базар деген тармак келди. Биринчи сөз. Жүк, мүшөк, жүк, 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 ун. Күрүч, күрүч, ун, грузчик. Грузчик. Кол чабуулар, жакшы. Балка. Балка. Кол чабуулар. Лампочка. Лампочка, жакшы. Үшүп аткан, суук. Всё. Суук, суук. Куртка. Куртка. А, Вешалка, холодильник. Холодильник. Кол чабуулар. Айтпай жок, айтпай жок. Чөнтөкчү, чөнтөкчү. Чөнтөкчү, карманщик. Кол чабуулар. Чай ичип аткан. Чай, чай, жакшы. Акча, акча. Алмаштыруу, акча алмаштыруу, обмен. Обмен. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар. Ошентип, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына биздин Зыңк командасы дагы жакшы оюн көрсөттү. Дагы бир жолу ийгилик, кол чаап коелу биздин Зыңк командасына. Санат каналында болуп жаткан ББ шоу программасын улантмакчыбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Жанатан бери баарыбыздын бүйүрүбүздү кызыткан, жакшы оюн көрсөтүп аткан оң тарабыбызда Зыңк командасы менен сол тарапта КНК командасы беттешип жатышат. Эки оюндун жыйынтыгы менен бизде эки командада бул тарапта биринчи оюнда бир упай алып кетсе, эми экинчи оюнубузда сол тарапта отурган КНК командасы бир упайга ээ болушту. Жалпы эсеп 1-1. Кийинки оюнубуздун аты болсо туш келди деп аталат. Туш келди оюнуна чыгыш үчүн сиздерден дагы бир капитан команда керек. Кимиңиздер чыксаңыздар болот. Бул тараптан баарынан бойлуусу, баарынан КНК командасы. Эми кийинки тур, кийинки оюнубуз болсо, аталышы «Өзүңөн көр» деп аталат. Биринчи мен Зыңк командасынан баштай берейин. Зыңк командасы. «Палочка выручалочка» деп кайрадан эле биздин, мына, көрдүңүздөр, Азамат деген жигитибиз чыкты. Азамат мырза, оюнубуздун шарты төмөндөгүдөй: сизге 1 мүнөт убакыт берилет. 1 мүнөт убакыттын ичинде биздин бул тарапта турган Микания сизге белгилүү бир ырды, сиз өзүңүз билген ырды тандасаңыз да болот, ошол ырды музыка менен коштоп чертип берет, ойноп. Сиз ошол ырды ырдаганча алманы жейсиз. Анан канча көп алманы жеп түгөтүп бүтсөңүз, ошончо көбүрөөк упай топтойсуздар. Кана эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, Зыңк командасынын капитан командасына ийгилик каалап коелу дагы, биздин режиссердон сураналы, убакыт даяр болсо, бир, эки, үч, баштады! Кана, кол чалып турабыз. Мен көгүл жалгыз күл бай жалгыз махаббаттын басым жасалды жаңылышып долондон карасымды кайрып алдым, жаштыгым татаал жолдон. 27 секунд убакыт. Долондон канатымды кайрып алдым, мындан көп биздин күндөр өтө өтө келин аман болсо да биргесе. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар! Стоп! Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына, өзүңүздөр көргөндөй эле, биздин Зыңк командасынын капитан командасы Азамат мырза бир алманы түгөттү. Экинчи алманы болсо, мына, бир тиштен, бир алма бир тиштен. Эми биздин КНК командасынан, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, өзүңүздөр билгендей эле, капитан командасы Камчы Сарыбаев. Мен башында тиги ушуну ырдап жүргөн Тынайдан, анан Ырыскелди байкеден уруксат сурап коеюнчу, кечирип койгула ушунчалык ырды мен ушунчалык кылып атканымачы. Бирок менин аткаруумда болуп атат да булчу. Ошол жанагы сары эме жок, өзүмдүн көңүлүмө жашап атам. Эме, эмне эле, «Саройду». Даярмын. Бир, эки, үч, убакыт кетти! Кол чабуулар! Саройдун канатын айтуунан сагызган канамда жошунан танылмаган маңайым канча койдум. Көзөйдүн гана көркөм. 10 секунд убактыңыз калды. Көңүл. Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар! Мен Камчы экенин батылга кайра чакырам. Ошо менен, урматтуу Давай, чучук менен же казы карта менен мо. Ошентип, биздин «Өзүңөн көр» оюнубуздун, өзүңүздөр билгендей эле, жеңүүчүсү КНК командасына бир упай бердик. Анткени КНК командасынын капитан командасы, мына, көлөмүнө жараша, оозу чоңдугуна жараша көп алма жегенине байланыштуу утуп кетишти. Жалпы эсеп, урматтуу телекөрүүчүлөр, ошо менен жалпы эсеп 4-3. Астыда КНК командасы келатат. Бешинчи оюнубуздун аты «Катылган саптар» деп аталат. Мен ырды кара сөз түрүндө окуйм. Анан сиздер болсо алардын обонун табасыздар. Обонун тапкан команда ырдап кетсе, бир куплетин ырдап берсе, ошол командага бир упай берилет. Азыр болсо, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде эсеп 4-3. Мен биринчи ырды окуп баштадым. Кол чаап койсоңуздар. Достошпойм, ичи тар. Тосомун көкүрөккө жамгырнанын нөшөргөн көңүлүм болуп калбасын деп, таң эрте сайраган сүт ак менен талайлуу күндөрдү сурап келемин, талайлуу күндөрүмдү, эй, сурап келем. Кол чабуулар, кол чабуулар. Зык командасына. Ошентип бир упайга ээ болдуңуздар. Эсеп ошо менен 4-4 болду. Кийинки ыр. Тоолордун мөлтүр тунук булагындай неге мынча сулуусуң, сүйкүмдүүсүң? Багындырып бүт дүйнөмдү ээлеп алган. Таап алдың ачкычын жүрөгүмдүн. О, менин биринчи сүйүүм. О, менин биринчи сүйүүм, о, менин экинчи махабатым, о, менин үчүнчү сүйүүм. Таап алдың. Жаныш Момуновдор. О, менин бешинчи сүйүүм, о, менин жетинчи махабатым деген. Эсеп, урматтуу телекөрүүчүлөр, 5-4. Эми бүгүнкү оюнубуздун эң акыркы тапшырмасы, эң акыркы ыры. Мен окуп баштадым, даяр болуп туруңуздар. Кана эмесе, кыйгач карап кыйнадың го карыптай. Кыйгач карап кыйнадың го карыптай, суусаттың го суусун берип жаратпай, назың кылып бир жылмайып койгонуң. Суусаттың го, суусаттың го, суусун берип жарытпай. Ошо менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бизде Зыңк командасы таап кеткени байланыштуу тең тең болуп калдык. Эми оюн атаандаштыкта албетте бир тарап жеңиш керек, бир тарап жеңиш үчүн мен эң акыркы дагы бир ырды окуйн. Кайсыл команда таап кетсе, ошол команда бүгүнкү оюнубуздун жеңүүчүсү болмокчу. Сен кеткен караңгы жол жарык чачып, күнүгө карай берем өңдөн азып. Бергизбей тушап коюп кетиптирсиң. На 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 най, най на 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 ней, на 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 депсиң, най өктүң, най на най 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 на най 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 на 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 нам, билгизбей Ушап коюп кетип калды. Дай рай рай рей, най на най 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 на най най най. Кана эмесе, кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар болсун. Сөз табылган жок да. Жок, Обонун табыш мен керек. башында айткам, ырдын обонун табыш керек деп. Зыңк командасына дүркүрөтө кол чаап коелу. Ошо менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү оюнубузда оң тарапта турган Зыңк командасы 6 упай топтоду, сол тарапта турган биздин КНК командасы 5 упай алып калышты, тилекке каршы. Рахмат. Ошо менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү Санат каналында ББ шоу программасы соңуна келип жетти. Бүгүнкү оюнубуздун катышуучулары: оң тарапта турган Зыңк командасындагы коноктор, белгилүү кыргыз эстрада жылдызы Замир Арыкбаев жана ошондой эле тал чыбыктай ийилген сулуу айым, кыргыз эстрада жылдызы Элиза Орозова жана ошондой эле биздин өзүңүздөр билгендей эле шоколадный красавчигибиз Азамат Исмаилов. Биздин сол тарапта болсо КНК командасынын катышуучулары, мына өзүңүздөр көрүп аткандай эле, Камчы Сарыбаев, кыргыз драма театрынын актеру жана ошондой эле мени да кошпогула, жана ошондой эле кыргыз эстрада жылдызы Нена. Кол чабуулар. Анан биздин эстрадага жаңы чыгып келаткан жылдыздарыбыздын бири Кайрат Максутов болду. Ушу менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Ар жума сайын Санат каналында ББ шоу программасын көрүп туруңуздар. Сиздер менен мен, Карачев Урмат, болдум. Көрүшкөнчө! Yeah. ББ шоу.